Достор, мына асфальт деген мындай болот. Жалал Абад шаарынын Көк Арт микрорайон, Жамашев көчөсү. Мына азыр могу шагалдан кийин моундай кылып май төгүлүп, үстүнө толук төгүлгөн. Мен өткөндө биздин айылдакыны неме кылдым эле, көрүнгөн жерге ала була кылып эптеп септеп төгүп туруп, анан үстүнөн асфальттап коюшту. Кээ бир жерин жука, кээ бир жерин неме. Мындай щебенка төкпөй эле, моундай жолдун үстүнө эле чала пала кылып төгүштү дагы, анан асфальттап койду. 10 сантиметр, кээ бири 5 сантиметр, кээ бири 7 сантиметр, оюна келгендей кылып эптеп септеп асфальттап кетишти. Аны айылдан же бирөө прием кылып кабыл алган жок, сапатын текшерген бирөө болдубу, болбодубу, билбей калдык. Кыйратып атат, кыйратып атат менен 2 чакырым жерди асфальттап коюп кетишти. Мына чыныгы асфальт кылган мына моундай болот. Шаарда булардын сапатын текшерип, жакшы эме кылышат окшойт, ал эми айылда болсо бул асфальт кылгычтар эптеп септеп эле бир буйдамалап, чала чарпыт мамлекеттин акчасын бир мындай туура эмес колдонгондой болушту да. Оюңуздарды айтып коюңуздар. Бакыт Сулайман болду сиздер менен.